Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, дүйнөнүн булуң бушан көрүп жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге кайрадан Ноокат шаарынан жагымдуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 10-май күнү болуп калды. Сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларыны тааныштырамын, андыктан баарыңыздар биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүн аптанын үчүнчү күнү болуп калды. Бүгүндөн баштап баардык эле банктар иштейт. Кечээ, мурдагы күнү 3 күн банктар иште болгон жок. Ошол күндөрү негизи курстар төмөн болду. Анан негизги банктын өзүндөгү мына ушул курстарга, улуттук банктагы курстарга карасак, аякта курстар мурдагы аптадагыдай эле 1 сом 11 тыйын болуп турган. Бүгүн кандай болду, сиздер менен биргеликте дагы таанышып көрөлү. Бул жерде сатып алуусу Капитал банктагы валюта курс баалары: доллар 87,00 экен, евро 95,80, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. Көрүп турасыздар, 1000 рубльңиздер 1105 сом болуп турган кези мына ушул Капитал банкта. Туугандар, мен ар дайым эле сиздерге айтам, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу арзан арзан электронный билеттерди алсаңыздар болот. Дүйнөнүн кайсыл булуң бурчуна болбосун, мына ушул астыдагы номерлерде арзан арзан билеттер бар. Бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге Байт банктагы валюта курс бааларын тааныштырайын. Туугандар, бул жерде сатып алуу, көрүп турасыздар, доллар 87,00 экен, евро 95,60, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. Бул жерде дагы 1000 рубльңиздер 1107 сом болуп турган кези. Туугандар, Коммерциялык Кыргызстан банктагы валюта курс баалары: бул жерде сатып алуу доллар 87,00, евро 95,90, рубль болсо 1 сом 10 тыйын экен. Эми болсо бул жакта Доскредо банк, бул банктагы валюта курс баалары: сатып алуусу доллар 87,00, евро 95,60, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. 7 тыйын дагы бар, негизи 1107 сом болуп турат. Эми болсо обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жер. Бул жерде доллар 87,30, рубль болсо 1,090 экен. Азия банктагы валюта курс бааларын көрөлү. Эми бул жерде кандай болуп кетти? Бул банктагы валюта курс баалары мен силерге күнгө жакшы чагылышпай көрүнбөй калыптыр, туугандар, чагылыш. Рубль 1 сом 10 тыйын, бул жерде дагы 5 тыйыны дагы бар, негизи 1105 сом болуп турган кези 1000 рубльңиздер. Евро 95,70, доллар болсо 87,00. Ноокатта бүгүн мына ушундай аба ырайы, күн ачык, элдин маанайы дагы жакшы, буюрса айлыктар, пенсиялар тийип жакшы. Бул жакта эми Эко Исламик банктагы валюта курс баалары: бул жерде доллар 87,00, евро 95,70, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. Бул жакта дагы эми мен сиздерге Капитал банктагы валюта курс бааларын көрсөтөйүн. Сатып алуусу доллар 87,00, евро 95,80, рубль болсо 1 сом 10 тыйын бул жерде. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын сиздерге тааныштырдык, андыктан ар дайым биз менен бирге болуп туруңуздар. Буюрса, жаңылыктын ысык ысык жерлеринен сиздерге жеткирип, билип берип турабыз.